Макмал алтын комбинаты 1986 жылы ишке кирген мекеме ал кезде жылына тонналап алтын өндүрчү. Бүгүнкү күндө Макмалда геологиялык чагындоо иштердин негизинде эсептелген 1,5 тонна алтын бар. Ал эми болжолдуу алтындын көлөмү 14 тоннаны түзүүдө. Ага карата чагындоо иштерин жүргүзүү үчүн 4 миллион доллар керектелет. Комбинат бүгүнкү күндө жабдууларын жаңыртканга, анан дагы кошумча финансылык колдоого муктаж. Бир эле күндө сынып калып техникалар токтогондо уже биз артка кетебиз да, күнүгө 2 миллиондон артка кетебиз сомогочу. Бир күн токтогондо комбинат, ошон үчүн токтотпой иштегенге аракет кылышыбыз керек. Ошо кадр маселесин туура карап эле, кадр маселесин. Жанагы керектүү жабдууларды убагында бизге жеткирип турса, Кыргыз алтын ачык акционерлик коомунан биз толук планкылык кылбасак дагы прибылга, кирешеге чыкканга толук бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк бар. Жетекчилик билдиргендей, мекемеде керектүү чектен ашык адам эмгектенет. Бул дагы ишкананын буттан туруусуна тоскоолдук жаратып жатат. Алсак жылдык айлык маянага эле 20 миллион сом которулат. Бүгүнкү күндө Макмал алтын комбинатында 1087 киши иштейт, 1087. Азыр болсо 48-50 кишиге кыскартууга дагы кол коюлду. Ушунун ичинен бизде деген негизи 800 эле киши иштеш керек. Ал эми кенди иштеткенден кийинки калдыктарды дагы бир ирээт ылгап чыкса, ал жерден дагы 6 тоннага жакын алтын чогулат. Бирок аны кайра иштетүү үчүн инвестор тартуу керек. Мындан тышкары райондун аймагында Кылдоо деп аталган дагы бир кендин ордосу бар. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн ырастоосунда ал жерден 6 тоннага чукул алтын алса болот. Аймак Саймалуу таш улуттук багынын аймагында жайгашып, өзгөчө корголуучу жерге киргендиктен андагы алтынды иштетүү боюнча кыйынчылыктар жаралып келет. Кенди иштетүүгө лицензия берилгени менен жер маселеси бир жаңсыл жөнгө алынбай жатат. Айылдык кеңештин депутаттарымен бирдикте, район аксакалдарымен бирдикте бир ушу Кылдоону иштетүү боюнча маселе көтөргөнбүз да. Бүгүнкү күндө бул маселе бардык документтерди даярдалып өкмөттүн алдында турат. Себеби ал жерде союз малында изилденген 5 тоннадан жакын алтын бар. Ошол жерде ал открытый карьер болот. Иш оң жолго салынса, айыл өкмөттөрү дотациядан чыгууга мүмкүнчүлүк түзүлмөк, дейт администрация башчысы. Белгилей кетсек, Макмал чыккан Каргалы айыл өкмөтү өзүн өзү каржылайт. Анын бир жылдык бюджети 50 миллион сомду түзөт. Тогузторо Кыргызстандын эң алыскы райондорунун бири. Анда 5 айыл өкмөтү бар. Калкынын саны 23400 адам. Альбина Сулайманова, Нурсултан Толубай уулу, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.